Liberalizm жана тышкы саясат. Либерализм индивидуалдардын эркиндигине өзгөчө маани берген теория. Ал үч негизги укукту өзүнө камтыйт. Биринчиси арбитрардык бийликтен эркин болуу, сүйлөө, ой-пикир, дин эркиндиги. Экинчиси социалдык жана экономикалык укуктук жактан эркиндик. Билим алуу, ден соолукту чыңдоо, жумуш менен камсыз болуу мүмкүнчүлүктөрүндө тең укукта болуу. Үчүнчүсү демократиялык, тең укуктуу жана эркин болуу. Либералдык тышкы мамиле мамлекеттин ичинен жана ошол эле мезгилде сыртынан карайт. Либерализм индивидуалдар жана алардын ой-пикирлери, идеалдары, социалдык күчтөр, саясий мекемелердин кантип тышкы саясатка таасир тийгизерин өзгөчө белгилеп айтат. Ал реализм сыяктуу мамлекетке эле эмес, ар кандай идеалдардын жана мекемелердин ал мамлекетке тийгизген таасирине маани берет. Тынчтык либералдык зонасы. Либералдык мамлекеттердин арасында эч качан согуш болбойт, бирок алар либералдык эмес мамлекеттер менен конфликтте болушу мүмкүн. Либералдык мамлекеттердин бири-бири менен сүйлөшүү мүмкүнчүлүгү көп болгондуктан согушууга жол берилбейт. Алар үчүн коргонуу согушуу аркылуу болбойт. Ага ар кандай факторлор коргонууну алдын алууга жардам берет. Либералдык мамлекеттер либералдык эмес мамлекеттер тарабынан көп кол салынган. Мисалга алсак, Перл-Харбор окуясы, Япония менен АКШнын ортосундагы согуш. Алар согушуу эки тарапка тең пайда келтирбегендиги үчүн андан алыс болушат. Алар бири-бири менен байланышта жана ынтымакта болууга аракет кылышат. Бирок либералдык мамлекеттерге кол салынганда алар көп жактан алыс болот. Анткени өнөктөштөрүнө колдоо көрсөтө албай калышат, душмандарга каршылык көрсөтүүдө алсыз болушат. Бири-биринен пайда көрмөйүнчө бири-бирине согушуучумда жардам бербейт. Ошондуктан алардын арасында ар дайым соодалашуу болуп турат. Жалпысынан алганда тышкы саясаттын жүргүзүүнүн либералдык модели тынчтык либералдык зонасын сактоо үчүн иштейт.